Салмастарбы, Кыргызстан телеканалынын көрүүчүлөрү эфирде интернет тармагынан алынган кызыктуу жаңылыктардын топтому. Аны менен мен Кишимжан Рысбекова тааныштырам. Өлкөдө кинотеатрлар жана фудкорттор соода борборлорундагы тамактануучу жайлар 1 декабрдан тартып ачылат. Бул тууралуу Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Балбак Түлөбаев айтканын мекеменин маалымат кызматынан кабарлашты. Буга чейин кинотеатрлар 19 ноябрда ачылары айтылып, маселе өкмөттө каралып жатканы маалымдалган. Кытай тарыхында алгачкы жолу учкучсуз станциясын жөнөттү. Чанъе 5 деп аталган станция жер шарынын орбитасынан ийгиликтүү чыкты. Кытайлык зонд космостук аппарат айга жекшемби күнү 29 ноябрда конору мерчемделүүдө. Чанъе 5 станциясы 2 жума океан бурь аймагында айдын кыртышын чогултат. Бул аймак мурда изилденген эмес. Миссия ийгиликтүү аяктаса, Кытай акыркы 44 жылдан бери айдагы геологиялык үлгүнү катышкан долбоорду ишке ашырган мамлекет болуп калмакчы. Мындай миссияны мурда АКШ жана СССР ишке ашырган. Америкалык аэрокосмостук агенттиги НАСА Кытай Чанъе 5 айдагы миссиясынын жыйынтыгын эл аралык илимий коомчулук менен бөлүшөрүнө үмүт артат. Бул тууралуу НАСАнын Twitter баракчасында айтылат. 25 ноябрда коронавирустун жаңы 378 учуру катталды. Анын ичинен эң көп учур Чүй облусунан аныкталды, 111 бейтап. Мындан сырткары өлкө боюнча 11 медкызматкер коронавируска чалдыкты. Ошондой эле акыркы суткада коронавирус жуктурган 4 бейтап каза болду. Бүгүн 25 ноябрда Бишкек шаарында гимндин авторлорунун бири Шабданбек Кулуевти акыркы сапарга узатуу зыйнаты болуп өттү. Коштошуу зыйнатына маркумдун жакын санаалаштары, кесиптештери, манасчылар жана жарандык активисттер катышты. Алар Шабданбек Кулуевтун жаратмандыгын, адамгерчилигин жана мыкты сапатын эскеришти. Ал Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимнинин авторунун бири болуп, 1994 жылы Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер намы берилген. Бишкек шаардык милиция кызматкерлери сел-саяк аталышында иш-чара өткөрүштү. Бул тууралуу Октябрь районунун ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. 23 жана 25 ноябрь аралыгында Октябрь районунун аймагында өткөрүлгөн сел-саяк аталышындагы иш-чарада сел-саяктык жана кайырчылык менен алектенген, анын ичинде көп кабаттуу үйлөрдүн чатырларында, жылуулук трассаларынын жанында жана башка кыш мезгилинде дайыма жүргөн жерлер текшерүү алынды. Иш-чаранын жүрүшүндө жалпысынан 1 күнү милиция кызматкерлери тарабынан туруктуу жашаган жери жок 10 ашык жараны аныкталып, социалдык коргоого жана өз убагында медициналык жардам көрсөткөн атайын убактылуу баш калкалоочу жайларга жеткирилди, деп айтылат маалыматта. Аталган профилактикалык иш-чаралар Октябрь районунун ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан жүргүзүлөт. АКШ-нын Юта штатындагы чөлдүн ортосунда табышмактуу нерсе табылды. Бийиктиги 3,5 метрлик объект тик учактан көрүнгөн. Аны экологиялык департаменттин биологдору ал жерде жашаган жапайы жаныбарлардын санын санап жатканда байкап калышкан. Учкуч Брэд Хатчингстердин айтымында бул анын жашоосундагы таң калыштуу көрүнүш болгон. Азырынча 3 бурчтуу призма түрүндөгү темир кайдан түшкөнү белгисиз. Атабек, Атахан, Атаби. Бишкекте төрөлгөн 3М-ге ат коюлуп, төрөтканадан чыгарылды. Кече 24 ноябрда Бишкекте төрөлгөн 3М төрөтканадан чыгарылды. Маалым болгондой, эненин жана балдарына балы жакшы. Бүбөктөргө Атахан, Атабек, Атаби деп чоң атасы ысым ыйгарган. Буга чейин да жакында төрөлгөн 3М-ге Садыр, Жапар, Нуркожо деген ысымдар ыйгарылган. BBC'nin 100 айым долбоору 2020 жылдагы дүйнөдөгү таасирдүү аялдардын тизмесин жарыялады.
Тизмеге Кыргызстандык Гүлназ Жүзбаева дагы кирди. Кыргызстанда көзү азиздердин федерациясын түзгөн Гүлназ дал ушул документтерди көзү көрбөгөндөргө даярдап берүү менен алек. Гүлназ Жүзбаеванын тубаса көзү аз экендигине карабай мектепти, жогорку окуу жайды ийгиликтүү бүтүргөн. Гүлназ көзү азиздер үчүн атайын курстарды ачып, анда компьютер, телефондорду пайдалануу, коштоочусуз эле шаарда жүрүүнү үйрөтүп, турмуш тиричиликке байланыштуу керектүү кеңештерди берет. Буга чейин 2018 жылы BBC'nin 100 айым долбооруна кыргызстандык Алина Анисимова дагы кирген эле. Президенттин жогорку кеңештеги өкүлү Курманбек Дыйканбаев улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан кармалды. Ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп шектелүүдө. Берилген маалыматка ылайык, Дыйканбаев октябрда өткөн шайлоо өнөктүгү учурунда мамлекеттик ишкананын жетекчисинен 7 миллион сом талап кылганы айтылат. Ал кайсы бир саясий партиянын кызыкчылыгын көздөп, мамлекеттик ишкананын жетекчисин кызматтан алам деп опузаланган деп жазылат маалыматта. Ошондой эле опузалоо менен алынган 7 миллион сом каражат шайлоо учурунда добуш сатып алууга жумшалган деп билдирет аталган мекеме. Учурда Курманбек Дыйканбаевке карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча иш козголуп, тергөө жүрүп жатат. Курманбек Дыйканбаев 2018 жылы 14 февральда президенттин парламенттеги өкүлү болуп дайындалган. Ушуну менен соцньюз программасы аягына келип жетти. Эфир аркылуу көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.